Ассалому алейкум, айымдар жана мырзалар! Назарыңыздарга Ош шаарынан, Так дареги, Мамырова 107 дарегинен төрт кабаттуу үйдүн үчүнчү кабатынан эки бөлмөлүү үйдү сунуштайбыз. Үйдүн коросу кенен, балдар ойночу аянтчасы бар, унаа токтоочу жайлары кенен. Анда эмесе биз үйгө саякатыбызды баштасак, биз менен бирге болуп туруңуздар. Тепкичтен көтөрүлгөндө биздин үй оң жакта. Эшиктери да жаңыдан орнотулган, темирден эшик. Мына деп үйгө саякат ала турган болсок, үйгө киргенде оң жакта бут кийим алмаштыруучу жайы бар. Үйдүн жалпы аянты 45 метр квадратты түзөт. Үй жаңыдан ремонттолуп бүткөн толугу менен. Эшиктен киргенде оң жакта биринчи бөлмөбүз, бул ашкана бөлмөсү. Ашкана бөлмөсүнүн терезеси түштүк тарапты карап турат жана балдар ойночу аянтты жана унаа токтоочу корону карап турат. А бул болсо кышындасы жылуулук берүүчү система. Ушул үйгө биринчи келет, андан ары жагына да башка райондорго кетет. Үйдүн ремонттору жакшы, потологу бийик, желдетүү системалары иштейт, газ кирген, газ, суу, баардык коммуникациялар борбордук коммуникацияга уланган. Эгер үйдү сатып ала турган болсоңуз, үйдүн эмеректери үй менен чогуу калат, бирок муздаткыч, кир жуугуч машиналарын алып чыгып кетет кожоюн. Анда эмесе кийинки бөлмөлөргө саякат ала турган болсок, жуунуп тарануучу бөлмөсү менен даараткана бөлмөсү бир жайгашкан. Аристон дагы бар. Андан сырткары үй толугу менен жаңыдан ремонт болуп бүткөн, эшиктердин сапаттары мыкты. Кийинки бөлмө саякат ала турган болсок, биздин бөлмө бул конок үйү бөлмөсү. Конок үйүнүн бөлмөсүнүн терезелери дагы түштүк тарапты карап турат жана ошондой эле балконго чыгып кетүү шарты да бар. Потолоктор натяжной потолок, асма чырактар орнотулган, учурунда иштейт. Эшиги да пластиктен эшик, терезелердин сапаты дагы жакшы. Мынакей, күнчыгыш жакты жана балконго чыкчу жайы бар. Үй кышы жылуу, жайы салкын болот, себеби үй толугу менен колдонулган, жыгачтар менен колдонулган. Эшиктен киргенде сол жакта жана конок үйүнө бет маңдай жайгашкан биздин кийинки бөлмөбүз бул уктоочу бөлмө. Туш кагаздарды жана потолокту жууп тазалоого болот. Бөлмөнүн потологу бийик. Бөлмөнүн терезеси Оштун символу болгон Сулайман тоону жана күн батышты карап турат. Ал эми бет маңдайда Касиет тойканасы. Жолдор учурунда, азыркы учурда толук капиталдык оңдоо түзөөдөн өтүүдө, Мамурова көчөсү. Айымдар жана мырзалар, ал эми биз үйүбүздүн наркына, баасына келип токтоло турган болсок, үйдүн баасын жалпы 48 000 АКШ доллары менен баалоодо. Бир аз соодалашуу жолу бар, ал бир аз андан сырткары дагы үйдү унаага алмашуу жолу бар. Абдан кымбат унаа эмес, жөнөкөйрөөк унаалар болсо дагы, үстөк пул кошуп бере ала турган болсоңуз, үстүнө акча кошуп бере ала турган болсоңуз, төмөндөгү номерларга байланышыңыз, кабарлашыңыз, биздин каналды колдоп коюңуз, бизди күзөтүп туруңуз, мага жакты баскычын басып коюңуз.